Ассалому алейкум, Турар ТВнын көрүүчүлөрү, кандайсыздар? Кутман күнүңүздөр менен! Талас областы, Кара Бура районунда жүрмүн, азыр Кировкада жүрөм. Кировкада, туугандар, мына Колхозный көчөсү. Бул жака келиш үчүн Кировкадан Таласты көздөй жүрүп баратканда тегерменди билесиздер, Боронбай көчөсү деп коет. Ошодон өтсөңүздөр, ошодон кийинки эле көчө, мына четки экен бул. Мына ушул көчөгө түшсөңүздөр, примерно 700-800 метр жүрсөңүздөр ушул көчө менен, бул жакта там садка чыгат. Ушул тамды азыр силерге тартып көрсөтүп берейин. Мынакей, биз менен болуп туруңуздар. Мына бул үй садка чыгат, туугандар. Негизи азыркы аты Багышбек экен бул көчөнүн негизи. Мурда бул ушу Колхозный деп аталып калыптыр. 3-4 жыл болду дейсизби Багышбек болгонуна? Анда элдер болжолдоп таап алат да. Жүрүңүздөр, үйдү көрөйүк анда. Дөңдөн тартыш керек да. Мына, туугандар, мына тамдын жанына эле келип калдык почти. Мына сиздер көрүп тургандай, негизи таң калып атам. Бул жерден кертип кертип топурак кенен экен, топурак ала бересиздер кенен. Кирпич куя берсеңиздер болот экен бул жаккачы, кирпични ачып коюп. Бул жагы да топурак өтө жакшы экен. Азыр дагы ылдыйраак түшөйүк. Негизи общий 40 сотик деди акебиз участок. Тамдын размери кандай, канча канча размери? 10го 10 да. Бул жакта бир эменки экен, ортосунда мындай фундаменттер куюп коюптур, ортосун жаба турган кылып. Сыртынан баштайык биринчи. Бул жак аябай природа экен негизи. Биякта эмне, усекпу? А, суу. Анан мындай түшүп түшүп кете берет экен. Бул жагы огород. Огороддун этеги кандай болуп калат, түшүндүрүп койсоңуз. Те дөңгө чейин билинип турат. Ушу круговой, но огород сиздики да, айдалып турган биягы. Мына жерден бөлүнөбү ошондо? Тал сиздикиби? Анан бул жагы мына сарайга чейин бөлүнөт. Суу кенен экен, суу агып турат экен, тынбайт. Но топуракка чейин да наркы ушундайынан участок, кызыл китеп баары бар. Бүт. Суу, огороду жакшы экен мынакей. Огород 30 сотик. 30 сотик. Огород айдоо жери 40 сотик, 50 сотик бөлөбүз да. Ушундай экен. Мына тепкич кылып коюптур бул жерде огородко бара турган жагын. Бул жагы менен тааныштык, туугандар. Теректери бар экен бир аз материалга. Мына ылдый жагына түштүм, өзүнчө эле природа экен бул жак. Мына чекеге жайында жапжашыл түмени, оң жагында сонун саз экен, жакшы экен мынакей. Антип огородко чыгып алып, интернет чукулап отура бересиздер да. Үйдүн ичине кирейик анда. Ремонт боло берсин, эчтеке болбойт анан неме. Алган киши улап кетти дальше. Кухнянын сырты мындай экен. Киргенде эле бул жагы погреб бар экен. Сразу полный асты погреб да. Оң жак беттен баштайык. Бул жагы эмне болуп калат? Кладовка кенен экен аябай. Бул жагын эле бүтүрүп жашаса жакшы экен. Кенен экен, кум шыбактап коюптур баардыгын. Дальше өзүнчө бир комната. Биягы эле кенен комната экен жашай турган. Печка бар экен. Асты мындай неме пол. Бул жагы менен тааныштык анда. Кийинки чоң тамга өтөйүк. Ремонт. Жакшы. Муну ортолорун бузуп чыгып келтирип аткан экенсиздер да, неме кылып, условия кылып. Жакшы. Чоңойтуп. Ичине стяжка коюп положено. Ремонт кылып тур жактарын. Кирпичтен экен үй, мынакей. Лай кирпич экен да. Жакшы экен өтө. Бул комнатасына кирсек. Зал экен. Бул жакта эки айна экен залда. Баарын кырып бүт неметесиз да? Полный ичи, полный түшөт да. Мүмкүн, өтүп кетсе, башка киши кыла берет. Өтүп кетсе, башка киши. Хозяин. Мынакей, бүт стяжка кылып коюптурсуз уже. Жакшы. Азыр сыртка чыгайын. Мына үйдүн ичин көрдүк, тааныштык. Суу барбы? Таза суу чыкты беле, яке? Суу бар. Барбы? Ал жерден чыгарып койгон, насос эле коюп коюш керек болот. Бияктан артизан келет. Артизан келеби? Артизан чыгарып койгон. Жакшы. Анда баасына келсек, кандай болуп калат? Азыр үч деп, үч. 3 миллион сом сурап атырсыздар баасын. Анан келишим барбы? Бар, келишим болот. Телефон номерин экранга калтырдым, ошол номерге байланышкыла. WhatsApp бар ошол номерде. Көбүнчө ошо Россияда жүргөн мекендештер көрүп кызыгат, сыртта жүргөндөр, катталуучуларым. Мал бакканга. Трехфазкабы или мындай? Трехфазка эле бар, киргизбейбиз. Трансформатор мына жерде. Трансформатор бул жак экен. Баарынан да чыгып эле, топуракты менен өтө эле алып берет кезинде каалагандай. Өтө жакшы экен. Байланышкыла, туугандар, экрандан номерге. Ошол Талас областы, Кара Бура районунда. Көчөнү айттым, кандай келишти бул жака. Анан дагы экранда номерге ошо чалып, сураштырып. Багышбек 100 деген номер экен бул там. Сиздер менен болгон Турар ТВ. Реклама боюнча мен номеримди калтырдым азыр, ошого байланышкыла.